Бул пост ким голубика өстүрүүгө кызыгып жаткан болсо, ошолор үчүн арналат. Ошон үчүн аягына чейин көрүңүздөр. ММА ассоциациясы ачык эле айтып коелу, Кыргызстанда голубика өстүрүүнү таптакыр сунуштабайт. Себеби анын көп себептери бар. Биз Кыргызстандын сырткары Казакстанга, Өзбекстанга барып ошол жактагы дыйкандар менен таанышып, голубиканы мисалы 10 гектар, 50 гектар, 20 гектар айдаган жерлерин көрүп, бирок бир дагы түшүм албай, миллиондогон чоң акчаларды салыптырып, эч кандай киреше таппай калгандарын көрдүк, күйүп кеткендерин көрдүк өз көзүбүз менен. Ошондуктан Кыргызстанда өстүрүүгө сунуштабайбыз. Анын бир канча себеби бар. Биринчи себеби, достор, бул голубика көчөтүнөн баштап топурагына чейин, берген тамак ашына чейин бул сырттан алып келесиз, сатып аласыз. Топурагынан кошо элестетиңиз. Анткени голубика бул кычкыл топуракта өскөндү жакшы көрөт, кислотный деп коет. Бул ошол pH деңгээли 3,5тен 5,5ке чейин болгон аралыкта. Ал эми биздин Кыргызстандагы бар жерлердин бардыгы бул шылочтуу же болбосо pH деңгээли 7ден жогору, 7,5, 8, 8,5 балким. Ушундай. Андыктан биздин топуракка сайган күндө дагы отургузуп койсоңуз дагы ал жерде өспөйт. Демек, топуракты сырттан сатып аласыз, ошол кычкыл топуракты. Андан кийин алып отургузгандан кийин сиз сугарганда биздин сууларыбыздагы мындай туздуулугу бар, шору бар да. Ал сугарган сайын суу кирет, анан ал жакта кайрадан эмне болот? Баягы шылочтуу чөйрө пайда болот. Андай болгон учурда кайра сиз кычкыл чөйрөнү түзүп беришиңиз керек анын тамырына. Түзүп бербесеңиз, ал тамактан албайт, сиз берген витаминдерди өзүнө ала албайт. Анан демек эмне болот? Өлөт, өспөй калат. Ошондуктан анын ошол кычкыл чөйрөсүн кармап туруу үчүн сиз дайыма кислоталар менен иштешиңиз керек, дайыма мындай бир лаборатория сыяктуу да бул ишчи. Ошондуктан жакшысы сунуштабайбыз. Көптөгөн дыйкандар чалып алат азыр бизге 5 штук отургузат элек, 10 штук отургузат элек 1 гектарга деп. Биз таптакыр иш алып барбайбыз. Жана ошол иш алып барам деп жаткандарга дагы сунуштабайбыз. Жакшысы бул иштен алыс эле болгонуңуздар туура болот.